Ассалому алейкум, сиздер менен Барк KG YouTube каналы. Бизди кийин көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул жерде 50 баш козулуу кой сатыкка чыгып жатат. Гисар породасында дейт, өзү кылдап, жакшы кочкорлорду коюп, коюн кылдап аткан экен, бир аз шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт. Баары козулуу. Жаштарга келсек, жаштары, туугандар, эки тиш, төрт тиш, алты тиш, сегиз тиш, мына ушуга жакшы солук койлор. Өзүңүздөр бир катар көрүңүздөр, сиздерге толук чагылдырып беребиз. Козулар дагы чоңоюп калган. Алды 20 күндүк, аркасы жаңы туулуп аткандар дагы бар экен. Козулары данек десек дагы болот. Караңыздар, туугандар, жакшы кочкор койгон экен. Козулар дагы зор. Туугандар, бир катар көрүңүздөр, лайк басабыз. Энчиге кое алам дегендер болсо, келип жеринен көрүңүздөр. Арашандын козусубу, туугандар? Арашан кочкор дагы койгон экен, Гисар дагы кочкор койгон экен, эки кочкор койгон экен. Өзүңүздөр келесиздер, жеринен көрөсүздөр. Туугандар, лайкты басабыз. Энчиге бир корбо кой издегендер, келиңиздер ушул жерге, келип көрөсүздөр. Оптом сатылат да булар, ака, же бөлүнө береби? Боло фаркы жок. Бөлүнө берет экен, туугандар, бөлүнө берет экен булар. Бөлүп дагы сата беребиз дейт. Баштан козуларын караңыздар, эй, машалла. Козулар дагы жуун жолку, жибиктүү козулар экен. Эй, туугандар, баасын канча койдук, ака? 40 миңденби? Баасын 40 миңден койду, туугандар. Келип өзүңүздөр көрөсүздөр, буларга байланышып толук маалымат аласыздар. Дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылына, Миң Өрүк айылында турат. Козулуу солук издегендер, келе бересиздер ушул жерге, өзүңүздөр тандап, же болбосо оптом алам дегендер болсо, оптом дагы аласыздар. Ака, туугандар, жаңы туулгандар дагы бар экен, жаңы тууп аткандары. Кечинде тууду дейт муну. Сөөктүү солук, сөөктүү козу.